Ушул бензин, бул бензин мына бутылкага куйган, эме кылган. Бул бензин кимдики? Бул бензин ошол биздин эле айылдан башка айылдагы контрабандисттердин бензини болот. Могул бензинчи, ошол контрабандисттер. Муну тажиктар күйгүзгөн жок биздин үйлөрдү, ошол контрабандисттер себепчи. Ошол күйгөнүгөчү, ушул үйдүн күйгөнүгөчү бүтүн ошол себепчи болуп атат да. Бизде контрабандисттерге мындай бир жестокий бир эме чыгарып берсе, приказчы, тутсаң, короче, машинасыны же өзүнү өлтүрүп сал же күйгүзүп сал десе, ошондо жакшы болмок эле, ошондо тыйылат эле биздечи. Ал муну кара, бул бензин, мен 100% гарантия берем, бул бензин тажиктики эмес, бул кыргыздан келген контрабанда бензин. Мына, көрдүңөр, ушул полный үйлөр ушундай бутылка менен күйгөн. Ушул бутылкага куюп, күйгүзүп, ыргытып, эме кылып күйгүзүп салгандар. Ошол буга биздин ушул айылдагы, башка айыл, ушу, короче, Баткендеги контрабандисттердин күнөөсү бар. Ушуга 100% күнөөсү бар, мен ошондой ойлойм. Именно мен өзүм ошентип ойлойм.